Саламат сыңарбы балдар? Саламат. Сай азаматтар. Жөмөк укканга даярбызбы? Силер чоң ата, чоң апаңарды жакшы көрөсүңөрбү? Улуу кишилерди сыйлайсыңарбы? Айткан сөздөрүн угасыңарбы? Анда мен силерге бир акылман карыя жөндө жомок айтып берейин. Макулбу? Байыркы өткөн заманда бир хан жашаптыр. Ал кардуу жана таш боор жашы 70ге өткөн карыяларды өлтүрүп салгыла деп буйрук берет экен. Баары бир алардан эч кандай пайда жок, дейт таш боор хан. Ошол хандын ордо шаарында бир бала жашаптыр. Ал баланын 70ге чыгып калган атасы бар экен да. Анан кийин бала атасын өттө аябай жакшы көрчү экен. Анан өлүмдөн сактап калуу үчүн дайыма бир аргасын таап турчу. Атасын эл көзүнө көргөзбөй, сыртка чыгарбай, бөтөн көздөн далда агармачу. Күндүз шаарда болгон окуянын баарын кечинде келип атасына төкпөй чачпай баарын айтып берчү экен. Күндөрдүн биринде атасы уулунан сурады. Я балам, сыртта эмне болуп атат? Эмне жаңылык бар экен? Бүгүн күндүз деп сөзүн баштады. Хан вазирлери менен дарыянын боюна келди. Дарыянын түбүндө жаркыраган кымбат баалуу каухар ташты көрүп алып, аны алып чыккыла деп буйрук берди дейт. Суучулдар чумкуп киришип, суу түбүнөн такыр таппай коюшту дейт. Кечке издешиптир, бирок каухар жаркырап эле суунун түбүндө тура бериптир. Ошентип баягы асыл ташты такыр таппай коюшат. Кечке издешет экен. Анан кийин атасы сурайт экен баласынан. Я балам, суу жээгинде дарак бар бекен? Дейт. Ооба, бар экен. Дарактын бир чоң бутагы каухар жаткан суунун үстүнө ийилип турат экен дейт. Ошол дарактын үстүндө чымчыктын уясы бар бекен? Деп сурайт. Ооба, деп жооп берди бала. Анда мени уккуну уулум. Баалуу таш дарыянын түбүндө эмес, ошол чымчыктын уясында. Суу бетинде анын сырткы көрүнүшү жөн гана чагылышып турат дейт. Эртеси хан жан жөөкөрлөрү менен баягы дарыянын боюна кайра келет экен. Гаухар дале суунун түбүндө жаркырап турат экен. Жөөкөрлөрүнө сууга түшкүлө. Мага тек каухар ташты алып келгиле деп буйрук берет экен. Ошол маалда бала барып ханга ийилип таазим кылат экен. Оо улуу падыша, мага айтууга уруксат бергиле дейт экен. Каухарды суудан издебегиле. Тетиги даракты көрдүңүзбү? Ошонун бутагында куштун уясы бар. Баалуу таш ошол уяда дейт экен. Хан жигиттерине баш ийкеди. Заматта жан жөөкөрлөрүнүн бири кас жумурткасындай болгон гаухар ташты көтөрүп келет. Хан таң калып калат. Хан баладан гаухардын чымчыктын уясында турганын өзүң таптыңбы? Же сага бирөө айттыбы? Деп сурайт экен. Ошондо бала болгон чындыктын баарын айтып, төкпөй чачпай баарын айтып берет экен. Көрдүңөрбү балдар? Ошон үчүн өзүңөрдөн улуу кишини, карыяларды, чоң ата, чоң апалардын сөзүн угуш керек, э? Анткени алар эмнелерди айтат? Туура сөздөрдү айтат, э? Ошондон кийин хан карыяларды, 70ден өткөн абышкаларды өлтүрбөгүлө деп буйрук берет экен. Каухар таш суунун түбүндө эмес, уяда деп ким айтты балага? Атасы айтты. Азамат, атасы айтты. Ошон үчүн улуу кишилердин сөзүн угуш керек, э? Алар туура, акылдуу сөздөрдү айтат. Азаматсыңар. Ошон үчүн үйгө барганда чоң ата, чоң апаңардын сөзүн уккула. Макулбу? Макул.
Ушуну менен анда мен силер менен коштошом. Эмки көрүшкөнчө. Мен силерди аябай чыдамсыздык менен күтөм. Азаматсыңар, жакшы калгыла силер дагы балдар, кыздар. Жакшы барыңыз.